Uzun kirpigi tögülgön, kol jetkis beri görüngön. Super Sulu 2009 sınağının jeñüüçüsü Jamila Şimbayeva maektörübüzdün konogu. Мен Şimbayeva Jamila, боюм 174, параметрлерим 85-60-90. Айта кетсек, Jamila Super Sulu 2009 сынагынын жеңүүчүсү аталып, Мисирде эс алып келүү үчүн жолдом алган. Андан бери Азиянын супер модели Кыргызстан 2011, дүйнөлүк туризм сулуусу 2011, Кыргыз улуттук университетинин сулуусу 2013 деген наамдарына да ээ болгон. Бир гана подиумдун эмес, кыргыз шоу дүйнөсүндөгү ырчылардын клиптеринин көркүн да ачып келет. Жакында бизде биринчи эл аралык конкурс болот. Ошо жака бизге 25 ашык кыз келет. Ар кайсы дүйнө жүзүнүн ар кайсы мамлекеттеринен. Ошо анан ошолорго даярдык көрүп жатабыз. Азыр биз жакында эле Кыргызстан сулуусу конкурсу болуп, ал жерден Гүлнара Жаныбекова деген кызды тандап алдык го. Ошо Кыргызстанды ошол кыз көргөзөт. Ал эми башка кыздарга кошулуп, ошолор менен сынак болот. Азыр ошого даярдык көрүп жатабыз да. Капыстанды келип калгам. Өзүм оюм деле жок болчу. Мен кичинекей кезимден бери актриса болсом деген оюм бар болчу да, максатым. Анан модель болууга менин курбу кызым түрткү болду десе болот. Анткени ал барып мени өзү эле жаздырып койгон да модельдик агентствага. Анан мага келип эле айтты, сен мына дүйшөмбүдөн баштап сабактарга бара баштасың керек, өзүңө жаныңа така, бийик такалуу туфля алып ал деди. Анан ошол ойдон мен дагы ал экөөбүз барабыз го десе мени жалгыз эле жаздырып койуптур. Анан ошо барып ошол ойдон сабактарга катышып үйрөнүп модельдик агентствону бүтүп, анан алар мага контракт беришти. Ошол ойдон иштеп кете бердим. Кыргызстанда модель дүйнөсү бар деп айтууга болбойт го деп ойлойм да. Анткени биз анчалык өнүккөн мамлекет эмеспиз. Модельдик дүйнөсү даана Парижде, Францияда, Америка, Китай ушундай чоң мамлекеттерде бар. Бизде көп өнүгө элет да. Бирок мен ишенем, Кудай буюрса ушу өнүгөт го. Бул суроого негизи өзүм да жакшы жооп бере албайм. Анткени бир чекесинен бул кесип өзүнүн шарттары, милдеттери менен. Бирок бир чекесинен караганда эгер бизде модельдик дүйнөсү жок болсо, анда модель кесиби бар деп да айтууга болбойт да. Ошондуктан мен ал суроого өзүм да жооп бере албайм. Ошо. Бирок модель деп айтылып келебиз. Негизи биздин мындай азиатский жүзүбүз көп деле мындай модада эмес да. Ошондуктан көп деле мындай показдарга эме чакырып келбейт. Бирок конкурстарга Кыргызстандын атынан чыкканга көп чакырыктар болот да. Менин оюмча да 90-60-90 идеалдык да. Бирок Кыргызстанда 90-60-90 болгондорду чанда көрөм. Өзүм да андай эмесмин. Ошо бирок эми бир эле идеал болбойт го. Ар кимге ар кандай. Азыркы модельдер 90 болбойт, там алар андан аз, там 85-80 эле болуп калганда өтө арыктап атып, арыктап атып ошо дүйнө жүзүндө ошо нормалар да өзгөрүп кетти да. Бирок бизге болот. Ар бир эле адамга ишенерген болбойт да. Чынын айтканда курбу тандаганда, өзүңө дос тандаганда өзүңүн жүрөгүңө жакын жакшы адамдарды тандайсың да. Өзүмдү айта кетсем, модель чөйрөсүндө албетте досторум көп, курбуларым көп. Бирок мындай жаман сөз айтып, жаман көрүп, ушак айтып көрө албастык кылган кыздар да көп да. Ар бир адамдын өзүнүн ою бар, анан критика дайыма эле боло берет турбайбы. Жаман сөз, ушак ал мындай элде жүргөн адамга обязательно тиет экен да. Ошондуктан мен баягыда деле видеого версия болгондо
көптөр менен кыргызча сүйлөгөндү билбей чала сүйлөйт, анан жасап сүйлөйт дешиптир да. Албетте мен ага жаман болдум. Анткени андай эмес деп ойлойм. Балким элдерге ушундай көрүнгөндүр, бирок ал чындык эмес. Ошон үчүн ар бир адам өзүнүн ою болот экен, аны токтотуш оор экен. Ошондуктан жөн эле көнүп калат экен. Өзүм көлдүк болом. Атам Скодин Темир айылынан, апам болсо Чүйдөн болот. Ошо өзүм 3 бир тууганмын. Эжем бар, улуу атай да ошо турмушка чыкты дебедимби. Анан кичи бөбөгүм бар, аты Сардар, ал Кудай буюрса бул жылы мектепке барат. Ошо ал биздин эң кичүүбүз, эң эркебиз. Ошо үйдөн кыргызча сүйлөшөбүз, барбыз. Ата энем андайга аябай түшүнүктүү. Алар мени кой берчү жерге кой берет, кой берчү жерге кой бербей коет, урушчу жерден урушат, тыйчу жерден тыят. Бирок андай жерлерди түшүнүшөт, анан үйдөн кубалашпайт. Турмушка чык деп алар айтышат, сен али жашсың, шашпай эле кой турмушка деп, окууңду ойло деп, анан сүйүү күйүү ал экинчи эме деп планда депчи. Анан ошондуктан кээде тамашалап атам айтып калат там. Күйөөгө чыкпасаң үйгө эле алып ала качып келебиз бир баланы депчи. Мен да айткам, үйгө эле киргизе алабыз. Ошо мен ошондой ата энем, ага рахмат. Ар бир эле кыз болочокто бирөөнүн турмушка чыгат, бирөөнүн жубайы болот, бала чакалуу болот. Албетте ар бир кыз эне болот, ошондуктан ашканага жакшы болуш керек. Ошондуктан мен дагы тамакты жакшы жасайм. Бирок үйдөн көп эле жасабайм. Себеби мен жасаганды билбегендиктен эмес, ал мен жөн эле апамдын тамагын жакшы көрөм да. Анан апамдын тамагын жемейинче ыраазы болбойм. Ошондуктан көбүнчө ошо апам жасаса деп турам да. Бирок өзүм баардык эле тамакты жакшы жасайм. Бирок мен үй бүлөм картошканы жакшы көргөндүктөн куруган картошка менин сүйрөгөндөй тамагым. Көп эле моделдер там диета кармайт, анан фигураны сакташ керек деп, мен диета кармабайм, мен каалаган тамагымды жейм. Бирок ойлойм, эгер ашыкча болуп баратса спорт менен машыгыш керек деп. Ошо өзүм бийге катышып чуркап ошондой кылып фигурамды сактап турам да. Албетте мен футболуңарга дайыма эле келем. Ошо бул жылы да келем. Өзүм Реалды жакшы көрөм, Реал Мадридди. Ошо дайыма алар үчүн күйүп колдоп турам. Ал эми бул сынакта мен албетте кыздардын, моделдердин тобун колдойм. Ошо аларга ийгилик каалайм мен силер менен. Ким утат деп ойлойсуң? Албетте кыздар утатты, сулуулук. Күлсө күлүп, жактырбаган адамда кабак чытпаган Жамиля Ишенбаевага сөзүнө турган келбеттүү мырзалар жагарын кошумчалай кетсек. Баса, учурда сулуунун жүрөгү бош.